Улай эле желек маселесине келели эми. Эми мен силерди 2 күн унчукпай угуп отурдум. Эми бир 5 мүнөт мен сөзүмдүн аягына чейин чыккыча угуп отургула. Кол чаппай эле койгула, кыйкырбай эле, ышкырбай эле койгула, угуп койгула. Анан кийин аягында жыйынтыгында чечим кабыл алалы. Ушу желек кабыл алынганда мен ушу жаш бала элем, жаңы үйлөнгөн, айылда болчумун. Анан кийин желек кабыл алынып калды. Биздин үйгө баягы коноктор келип калды, атамдын достору, баардыгы тарыхчылар, санжырачылар, көбү ушундай бир шерине жешчү эле дайыма. Анан кийин келип отуруп калдык. Анан эле желек кабыл алынып, сүйүнүп, баарыбыз кыйкырып: «Ой, желек кабыл алыныптыр, желек кабыл алыныптыр», — деп. Анан арасында санжырачы, тарыхчы кишилер бар. 1000 жылдык кыргыздын тарыхын тим эле баягы куйма кулак бир биздин жезделер болуп кетет эле. Ушу санжырачы, көлдүктөр баары билет, Асанказы деген санжырачы болгон. Отуруп, анан кийин айтты: «Атаңдын оозурайын ай, желегибиз тиги күн карамага окшошуп калыптыр, — деди. — Ушуну оңдоп койсо болмок экен», — деди. Анан карап карап туруп эле: «Ой, туй атаң көрү, — деди, — ушул жерде бир кыргыз жокпу ушул немени билген? — деди. — Түндүгүбүз да туура эмес болуп калыптыр», — деди. Көрсө, түндүк, ал кишилердин айтымы, мен ошондо билдим, мен деле ага чейин көп маани берчү эмес элем бала кезде. Түндүк баягы 3төн 6 чамгарак турат да баягы түндүктө, билесиңер да. Ошону айтты: «Жалаң жамандыкка тигиле турган боз үйдүн түндүгүн коюп койбодубу?» — деп. Жакшылыкка тигилген боз үйдүкү 5 болот, 6 болот, 8 болот. Баягы алты канат, төрт канат, анан 12 канат деп коебуз го. Мына ошону айтты да: «Кабатаң көр, эң болбогондо төрт кылып коюшпайт беле?» — деди. Көрсө, биз кыргыздар баягы жалаң жамандык болгондо баягы кичинекей боз үйдү апарып тиге коет экенбиз дагы эле колдонот экенбиз. Бул те миңдеген жылдардан бери келаткан экен, бүгүн дагы уланып келатат, туурабы? Макулсуңарбы ошого? Мына бүгүн да уланып келатат. Биз сөөктү сразу эле ошо кичинекей боз үйдү тиге коюп эле коебуз, жууйбуз, анан алып барып коюп келебиз. Ошол 3төн 6 неме болот экен. Мына, а чоң боз үйлөр, баягы байлар, бийлер, хандар жашаган. Анан баягы кыргыз өзү баягы салтты карайбыз да, жакшынакай кылып алып жашайбыз боз үйлөрдү. Ушундай ушинтип айтты эле да. Анан андан бери мына ушул жерде отурган ушу мен курактуу, менден жогорукулар барыңыздар эле билесиздер, күн карамага окшошуп калды кап деп келатабыз. А жаштар аны билбейт, буга көнүп алды деген деп ойлойм да мен. Анан мен делегация менен ушу 3 жылдын ичинде өзүмдүн кызматым боюнча биз бир 30дан ашык өлкөлөргө бардым окшойт. 30дан ашык өлкөлөргө баягы эки тараптуу жолугушуу, саммиттер, айрыкча ошо эки тараптуу жолугушуу болгондо бир төрт беш жерден мага суроо болду ушундай: «Силердин мамлекеттин…» Эми отуруп, чайдын үстүндө отурганда сүйлөшөсүң да, желек коет аркаңа, өзүнүн желегин коет, сеникин коет. Анан муну 2-3 күн мурун баягы алдын ала передовой барат дагы, протоколдор уюштурат баарын. Анан ошол жерде талкуу болот. Анан менден сурап атпайбы: «Силер өлкөңөрдүн приоритети эмне, айыл чарбасыбы, семечка өндүрүп май чыгарасыңарбы көбүнчө?» — деп. А мен сразу эле түшүндүм, а желек жөнүндө болот, а бул эми кичине катачылыгы менен кабыл алынып калган, эми муну оңдоп түздөп койсок болот деп эле айтам. «Жок, биздики кен байлык, завод, фабрика, дыйканчылык менен», — деп. Анан кийин түшүндүрөм. Анан ошондон кийин анан келдим дагы Нурлан Шакиевке, спикерге мен айттым: «Нурлан, ушундай ушундай болуп атат. Эми желекти мындай оңдоп түздөтүү киргизүү менин компетенцияма кирбейт, Жогорку Кеңештин компетенциясы. Авторлорун чакырып, көрүп, кеңешип, балким ушу күндүн нурун кичине түздөп, анан баягы боз үйдүн түндүгүн бир төрткө көбөйтүп койбойсуңарбы?» — деп мен сурандым. Ошон үчүн Нурлан Шакиевди тепкилебегиле, мына мени тепкилегиле азыртадан баштап. Анан эми аягына чыгайын. Муну дагы мындай деп каршы чыгып атышат. Каршы чыккандын көбү буга расход кетет деп атат, паспорттарды алмаштырабыз деп атат, номерлерди, анан башка жана башка. Жок, эчтеке алмашылбайт, расход кетпейт, бир тыйын расход кетпейт. Биз 30 жылдын ичинде алты жолу паспорт алмаштырдык, беш алты жолу. Эски паспорттун мөөнөтү өткөнчө чейин иштейт, жаңы берилген паспорттарга гана жаңы менен кете берет. Бул дүйнө жүзүндө 190 өлкөгө бизден электронный варианты жөнөтүлөт: эски паспорт мөөнөтү өткөнгө чейин жарактуу, а жаңы паспортубуз могу деп. Бүттү. Эч кандай чет өлкөгө чыгасыңбы, мамлекеттин ичинде жүрөсүңбү, паспорт алмашылбайт. Кааласаң алмаштырасың, каалабасаң мөөнөтү өткөнчө чейин кармап жүрө бересиң. Машинанын номерлери деле ошондой: жаңы менен берилип аткан, жаңы берилип аткандар жаңы кете берет, эскилер маа десең 15-20 жыл жүрө бергин. Анан желектерди дагы массалык түрдө алмаштырыштын эч кандай кажети жок. Жаңы баягы чет өлкөдөгү гана. Өкүлчүлүктөрүбүзгө, анан область, министрликтерге өзгөртүп койсок болот. Ага деле көп расход кетпейт. Мен баягы Нурланбек мырза айтып калбадыбы, спонсорлор бар, өзүлөрү эле эметип коет. Аны мен айттым эле, ошончолук эле бир 50-60 желекти мен эле зарплатаман деле алмаштырып берип коеюнчу депчи. Ошентип мен эле спонсорлук кылып берип коеюнчу, ошо мамлекеттин бир тыйынын кетирбей эле коелу деп. Анан эми сөзүмдүн акырында ушул жерден сурай турган нерсе: баягы кошуна өлкөнүн, Казакстандын президенти Назарбаев бир почти 30 жыл отурбадыбы, башкарып. Анан бир астана салынарды, астанага көчүрөөрдө, Алматыны, борбор шаарын астанага көчүрөөрдө парламентине келип суранды. Албетте, эми депутаттар деле каршы чыкты да. Ой, тетиги Акмолого көчүрүш деген эмне деген сөз, ал жер кең дала болуп жатат, шаар сала албайсың, ал жерге суук деп. Чындап эле астанада илгери Акмоло эмес беле, кутурган итти байлап койсоң турбайт, билесиңер суугун, укмуш суук болот. Анан ошондо Назарбаев трибунада туруп айтты да: «Урматтуу эл журтум, – деди, – мен деле бир нерсени ойлонуп атсам керек. Эми бүгүн туулган күнүм экен, ошого бир белек катары макул болуп койгулачы», – деп суранды да. Казак парламенти ошондо макул болду, баардыгы 90-95% макул болуп, колдоп берди. Азыр мына астананы карагыла, дүйнөнүн эң алдыңкы шаарларынын бири болуп катарына кирип отурат. Эми мен борборду көчүрөм, бир шаар салам башка жака деп суранган жокмун. Эми ушу желекти оңдогонго мени бир колдоп берип эле койгулачы. Эми мен силердин суранычыңардын баарын колдоп атам, суранбаган нерсеңерди колдоп берип атам. Эми мен бир суранычым: ушу желекти оңдоп, түздөп эле киргизип коелу. Эч кандай өзгөрбөйт, желек оңдотуу, түздөтүү гана кирилет да, болду. Желек ошол эле бойдон калат. Биз башка көк кылып аткан жокпуз, ак кылып аткан жокпуз, боргону кичине оңдоо, түзөө эле киргизип коюп атабыз. Колдойсуздарбы? Рахмат, чоң рахмат.